СССРдин биринчи жана акыркы президенти Михаил Горбачев дүйнө салды. Күзүндө Казакстанда мөөнөтүнөн эрте президенттик шайлоо өтөт. Токаев баарын нөлдөн баштагысы келип жатабы? Отунбаева БУга кетти. Украин аскерлеринин Херсондогу контур чабуулу ийгилик жараттыбы? Орус жарандарына Шенген виза алуу татаалдашты. Бүгүн 3 сентябрь. Орусиядагы мигранттардын каттоо маселеси чечиле элек. Өзбек президенти репрессиянын курмандыктарын улуттук боштондук үчүн күрөшкөн баатырлар деп атады. Испандар помидор менен атышкан томатинону майрамдашты. Ушул жана башка дүйнөдөгү жана Борбор Азиядагы кабарларды мен, Нурайда Жекшанова, айтып берем. СССРдин биринчи жана акыркы президенти Михаил Горбачев 91 жашында узакка созулган оорудан улам каза тапты. 1985 жылы Горбачев КПССтин Борбордук комитетинин баш катчысы болуп, 6 жыл катары менен бийликте турган. Ага чейин Советтер Союзун Леонид Брежнев, Юрий Андропов, Константин Черненко башкарып турган. Ал эми Горбачев бийликке келери менен масштабтуу реформалоого кадам таштаган. Бул убак кайра куруу жылдары экени баарына маалым. Экинчи дүйнөлүк согушта экиге бөлүнүп калган Германиянын биригүүсүнө, эң негизгиси, жарыша куралданууга себеп болгон кансыз согуштун токтошуна жана өтө кооптуу делген өзөктүк куралдарды чектөөгө салымы бар делген Горбачев убагында чыгаан жазуучу Чыңгыз Айтматов уюштурган Ысык Көл форумуна Кыргызстанга дагы келип кеткен. 90-жылы Горбачев Ооганстандагы совет аскерлерин чыгарып кеткендиги үчүн Нобелдин тынчтык сыйлыгына татыган. Бирок постсоветтик өлкөлөрдө, Орусияда Горбачевду Советтер Союзун ыдыраткан деп күнөөлөгөндөр да бар. Кайра куруу жылдарында Горбачев мурунку башчылар түптөп кеткен цензура алсырап, ачык айкындуулук саясаты башталган. Бул жалпыга маалымдоо каражаттары үчүн чоң революция болгон. Сөз эркиндиги күчтөнүп, ММКда бийликти сындоо ошондо калыптанган. Демократияга жол ачылган. Мунун аркасында совет эли алардан көп убак жашырып келишкен чындыкты биле башташкан. Алсак, сталиндик репрессиянын масштабы, мамлекеттик жашыруун протоколдор, бийлик адамдарынын мыйзамсыз мүлктөрү, Ооганстандагы жоготуулар жана армиядагы зомбулук, азыркыча айтканда, дедовщина тууралуу жаңылыктар ачыкталган. Ошондой эле ал коомдогу массалык аракечтикти токтотууга аракет кылган, бирок бул экономикалык кесепеттерге алып келген. Совет өлкөлөрүндө азык түлүк тартыштыгы да улана берген. 1991 жылдын 8 декабрында СССРди жоюу боюнча, башкача айтканда, көз карандысыз мамлекеттер шериктештигин түзүү боюнча келишими түзүлгөндөн кийин 25 декабрда Михаил Горбачев отставкага кеткен. Күзүндө Казакстанда мөөнөтүнөн эрте президенттик шайлоо өтөт. Токаев баарын нөлдөн баштагысы келип жатабы? Казакстандын президенти Касым Жоомарт Токаев күзүндө мөөнөтүнөн эрте өтө турчу президенттик шайлоону мамлекеттин кызыкчылыгы деп түшүндүрдү. Ал президенттик мөөнөттү кайра шайлоо укугусуз 7 жылга белгилөөнү сунуштады. Өзүңүздөр билгендей, кийинки президенттик шайлоо 2024 жылы, парламенттик шайлоо 2025 жылы өтүшү керек болчу. «Мен президенттик шайлоону ушул жылдын күзүндө өткөрүүнү сунуштайм», — деп казак өлкө башчысы 1 сентябрда парламентте элге кайрылуу жасады. Ал үчүн мамлекеттин кызыкчылыгын баарынан жогору турарын, ошондуктан өзүнүн ыйгарым укуктары бир жылга кыскарганына карабай, мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоого өткөрүүгө даяр экенин билдирди. Анын айтымында, 7 жыл бийлик башына келген адамдын амбициялуу программасын ишке ашырууга жетишерлик убакыт. Ал эми президенттик мандатты бир мөөнөт менен чектөө шайланган башчынын улуттук өнүгүүнүн стратегиялык милдеттерин чечүүгө максималдуу көңүл буруусун камсыз кылат. Бул гана эмес, Токаев парламенттик шайлоону 2025 жылы эмес, 2023 жылдын биринчи жарымында өткөрүүнү сунуштады. Ал жылдын аягына чейин республикада жаңы саясий партиялар пайда болушу керектигин белгиледи. Январь айында Казакстандын Жаңы Өзөн шаарында тынчтык митингдери башталып, экономикалык жана саясий талаптар өлкө боюнча массалык нааразычылык тополоңуна чейин жеткен. 239 адам жана 10 укук коргоо кызматкери анын курмандыктары болушкан. 3000ге жакын кылмыш иши козголгон. Январь окуяларынан кийин өлкөдө Назарбаевдин таасири азайган. Казакстанда конституция боюнча референдум өткөн. Андан кийин эле Токаев президенттик шайлоону мөөнөтүнөн мурда өткөрүүнү сунуштап жатат. Эксперттердин баамында, Токаев элдин ишенимине ээ болуп турганда президенттикке өз алдынча шайланып келгиси бар. Анткени учурдагы казак президентин бийликке Нурсултан Назарбаев алып келген болчу. Отунбаева БУда чоң кызматка барды. Кыргызстандын экс президенти Роза Отунбаева БУнун баш катчысынын Ооганстан боюнча атайын өкүлү жана БУнун Ооганстанга жардам көрсөтүү боюнча миссиясынын башчысы болуп дайындалды. Мындай чечимди БУнун баш катчысы Антонио Гутерриш кабыл алды. Отунбаева канадалык Дебора Лайонстун ордуна келгенин Тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматта Отунбаева бул кызматка лидерлик, дипломатия, жарандык активдүүлүк жана эл аралык кызматташуу боюнча 35 жылдан ашуун кесиптик тажрыйбасын эске алуу менен дайындалганы айтылат. Экс президент Кыргызстанды 2010, 2011 жылдары башкарган. Парламент депутаты, үч жолку тышкы иштер министри, Апрель революциясынан кийин убактылуу өкмөттүн төрагасы болгон. Украин аскерлеринин Херсондогу контр чабуулу ийгилик жараттыбы? Украин аскерлери 29-августтан тарта Орусиянын түштүктөгү басып алган аймактарына контр чабуулдарды баштады. Украин куралдуу күчтөрү алгач Херсон облусундагы көпүрөлөрдү талкалаган. Натыйжада Днепр дарыясынын оң жагындагы орус аскерлери арт жактагы күчтөрү менен байланышсыз калган. Орус тарап дарыяга көпүрөлөрдү куруп, кайрадан жол ачып алганы менен ага да сокку урулган. Мындай кадам менен украиндер Херсондун Днепрге чейинки бөлүгүн кайтарып алганы турушат. Орус армиясы Крымдан жана Мелитопольдон аскердик техниканын чоң колонналарын ташууну улантууда. Ал эми Согушту изилдөө институту Украинанын контр чабуулу татаал процесс экенин жана аны толук ишке ашыруу үчүн бир аз убакыт талап кылынат деген пикирде. Британ чалгындоосунда Орусия Украина үчүн жаңы күчтөрдү түзүү темпин күчөтүп жаткандыгы айтылат. Бирок орус тарап Херсонду ийгиликтүү коргоп жатканын ырастап, Украина тараткан маалымат фейк деп жарыялады. Евро биримдик орус жарандарына шенген визаны жеңилдетилген шартта берүүнү толугу менен токтотот. Орус жарандарына шенген виза алуу жол жобосу татаалдашты. Прагада өткөн Евро биримдик өлкөлөрүнүн тышкы иштер министрлеринин жыйынында орус жарандарына виза берүүгө тыюу салуу маселеси каралды. Бул маселеде министрлер бир пикирге келе албагандыктан, анын ордуна шенген визаны жеңил шартта алуу келишимин бузуу чечимин кабыл алышты. Рейтер басылмасы жазгандай, эми орус жарандары шенген визасын алууда 35 евронун ордуна 80 евро төлөшөт жана виза берүү процедурасы узарат. Балтика өлкөлөрү, Чехия, Финляндия орус жарандарына виза берүүгө каршы болушса, Германия менен Франция мындай санкцияны колдобой турушканын билдиришкен. Ал эми Евро биримдикте төрагалык кылган Чехия орусиялыктарга кадимки визаны берүүнү июнь айында эле токтоткон. Ал эми Финляндиянын бийлиги орус жарандарына туристтик виза берүүнү 10 эсе азайткан. МАГАТЭнин эксперттери Запорожье атомдук электр станциясына барды. Атомдук энергетика боюнча эл аралык агенттиктин башчысы Рафаэль Гросси анын миссиясы атомдук аварияны алдын алуу экенин белгиледи. Эксперттер тобу АЭСте бир нече күн болушту. Эми алар согуштук аракеттердин жүрүшүндө атомдук электр станциясына келтирилген зыянды баалап жатышат. Келгенден бир нече саат өткөндөн кийин Гросси агенттиктин кызматкерлери АЭСке алгачкы баа берүү иштерин жүргүзүшкөнүн, эми алардын айрымдары мындан аркы изилдөө иштерине калаарын билдирди. Украинанын Энергоатом мамлекеттик компаниясынын маалыматы боюнча, делегациянын беш мүчөсү станцияда калган жана алар 3-сентябрга чейин АЭСте болушат. Ал эми Гроссинин өзү станциядан чыгып кеткенден кийин АЭС жайгашкан Энергодар районунун калктуу конушу аткыланган. Бул үчүн Киев менен Москва бири бирин айыптап жатат. Оккупацияланган Энергодардын бийлиги шаардын калктуу конуштары украин аскерлери тарабынан массалык аткылоого дуушар болгонун билдирген. Көп өтпөй Орусиянын Коргоо министрлиги орус армиясы Энергодарга жакын жерде Украинанын куралдуу күчтөрүнүн аскерлери менен эки жүк ташуучу кемени чөктүргөнүн жарыялаган. Украинанын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабы АЭСтин жанындагы салгылашуулар тууралуу кабарлаган. Запорожье облусунун башчысы Александр Старух болсо орус аскерлери МАГАТЭнин миссиясынын АЭСке жетүү багытын аткылап жатканын билдирген. Европадагы эң чоң атомдук электр станцияда абал курч бойдон калууда. Запорожье АЭСинин айланасында аткылоо дүйнөлүк коомчулукту абдан тынчсыздандырган маселе. Станцияга зыян келсе, радиация тарашы мүмкүн. Ал арада Запорожьенин жашоочулары катастрофа коркунучунан улам калий йодун камдап жатышат. Европадагы эң ири АЭС март айынан бери Орусиянын көзөмөлүндө болуп турат. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев союз маалында жүз миңдеген өзбек репрессияга туш болуп, 13 миңдейи атылып кеткенин айтты. Өзбек президенти 31-августта союз режиминде элдин байлыгы, улуу баатырлар репрессияга туш болуп, атылып кеткенин эске салганы талкуу жаратты. Өз сөзүндө Шавкат Мирзиёев: «Эгемендүүлүккө жетүү оңой болгон жок. Биздин аталар буга 100 жылдан ашык убакыт мурда аракет кылган», — деди. 31-августта Өзбекстанда 2001-жылдан баштап репрессиянын курмандыктары эскерилет. Мирзиёев акыркы жылы 235 өзбек жараны акталганын айтып, репрессиянын курмандыктарынын так санын аныктоо үчүн тиешелүү тапшырмаларды берип келгенин белгиледи. Өткөн жылы ушул эле күнү Өзбекстанда 1920-30-жылдары репрессияланган 115 киши реабилитацияланганы белгилүү болгон. Алар басмачы эмес, улуттук көз карандысыздык үчүн күрөшкөн баатырлар деп табылган. Анда Мирзиёев дээрлик 100 жылдан кийин акыйкаттык орногонун, улуттук боштондук үчүн күрөшкөндөрдүн реабилитация кылууну улантуу керектигин айткан. Кыргызстандан 40 миңге чукул киши 1937-38-жылдардагы сталиндик репрессиянын курмандыгы болгон. Кыргызстан эгемендик алган жылдардан кийин 38-жылы улутчул, эл душманы деген жалаа менен атылган 137 адамдын сөөгү көмүлгөн жер табылган. Сөөктөр кайра жерге берилип, ал жер Ата Бейит деп аталды. Бүгүн 3-сентябрь. Орусия тарап мигранттарга берген мөөнөт бүтүп баратат. Бул күнгө чейин Орусияда иштеп жүргөн, бирок миграциялык каттоосунун мөөнөтү бүткөн мигранттар аны узартышы керек. Мындай шартты аткарбаган учурда өлкөдөн чыгып кетиши керек болот. Мындай маалыматты өткөн аптада Евразия экономикалык комиссиясы жарыялаган эле. Мигранттардын каттоо көйгөйүн 25-августта Чолпон Ата шаарында өткөн Евразия өкмөт аралык кеңешинин жыйынында өлкө башчысы Садыр Жапаров көтөргөн. Ошондой эле маселени парламенттин 1-сентябрдагы жыйынында депутаттар да көтөрдү. Бирок алигиче каттоо маселеси чечиле элек. Эгер чечилбесе, бүгүнкү күндөн баштап Орусиядан 10 миңдеген кыргыз мигранттары чыгып, кайра кириши керек болот. Кызыл жаян кишилерди көрүп чоочуп кеттиңизби? Бул Испаниянын Буньоль шаарындагы Томатина майрамы. Адатта Индиядагы түстүү боектор менен атышкан Холи майрамын эле көрсөк керек. Бирок бул өзгөчө майрамда Испанияда помидорлору менен атышып, жада калса туристтерди да тартып, жергиликтүүлөр чер жазышты. Испандар майрамды пандемиядан кийин алгачкы жолу майрамдап жатышат. Сагынып калышса керек. Ага 20 миңден ашык адам катышып, 130 тоннадан ашык помидор менен атышуу бир сааттан ашык убакытка созулган. Майрам жыл сайын жай айынын акыркы күндөрү майрамдалат жана ага көчөдө каалаган адамдардын баары катыша албайт. 10 евродон төлөп билет сатып алышат экен. Headshot! Элестетсеңиз, Кыргызстанда да мындай майрам болсо, помидор эмес, адаттагыдай жумуртканы тандашса керек. Кандай дейсиз? Бул жумадагы маанилүү кабарлар ушулар болду. Эмки апта аягына чейин көрүшкөнчө.